Ассалому алейкум, калайык, калк аманбы? Кыргыздан эң жаш тамада айтат сизге саламды. Салам айтам баарыңа, калкым кыргыз, жалпыңа. Кагылайын, кыргызым, көктө жанган жылдызым, жакадагы кундузум, көкүрөктө жүрөгүм, кагылайын, калайык, сиз деп жашап жүрөмүн. Айланайын туугандар, ушул жерде тургандар, кагылайын туугандар, каптал жакта тургандар, амансыздарбы, туугандар, бизди угуп тургандар, эсенсиздерби, туугандар, те бурчта телефон чукуп укпай эле тургандар. Болду эми. Уккулачы, туугандар. Буйругу экен Кудайдын. Күздүн алгачкы күндөрү менен жарышып, бүгүнкү той бир келди. Бүгүн ушул эң бир сонун өргөдө жакшы адамдар чогулду. Көптөн бери биз күткөн бир сонун тойду болтурду. Жакшылыктар, тойлор боло берсин дайым кыргыз жеримде. Көп сүйлөбө, аз сүйлө, аз сүйлөсөң, саз сүйлө дешет экен элимде. Андыктан кагылайын, калайык, баарын мындай таштайлы, кол чабыңыздар менен Кумардын кыз узатуу тоюн баштайлы. Кыргызда жакшы кеп бар экен. Буудай жоңго бышыптыр, буудай өңдүү бурулча, бүгүн тоюң түшүптүр деп, бой жеткен татынакай кыздарга тыкылдаган жигиттер, шакылдаган жеңелер көз арта баштайт экен. Биздин татынакай Кумар дагы бой жетип турганда, кадырлуу тууган урук, сиздердин кызыңыздардын колун сурап, жуучу түшүп, кудалар кулдугун уруп келип олтурушат. Анда дагы бир ирет баардыгыңыздарды кош келиңиздер дейли дагы, бүгүнкү алдыңыздарга колдук уруп келип олтурган, кызыңыздардын колун сурап олтурган Шакир кудабызды, Гуля кудагыйыбызды, той ээлери Ислан агабызды, Назира жеңебизди чакыралы. Чоң рахмат. Кош келиңиздер. Дагы бир ирет бүгүнкү жакшылык кут болсун дейли. Кадырлуу Шакир байкем, мен бир жакшы кеп уктум. Сиз ушул сонун тууган урукка бир максат менен келди деп уктум. Микрофонду суналы. Неге келгениңизди балким өзүңүздөн угалы. Ассалому алейкум баарыңарга. Бүгүнкү келген меймандар, кудалар, ушу бизде уул бар экен, сизде кыз бар экен, ушу сизге кулдук коюп болуп атабыз. Кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Ой, байке, кулдук уруп атат. Кыздын колун сурап атат. Кулдук Кудайга болчу эле, жооп болсун. Кулдугубуз Кудайга да. Урматтуу конокторум, дагы бир жолу куш келипсиздер. Ушу билинбей кызыбыз бойго жетип, балдар сүйлөшүп, өзүнүн үйүнө дегендей, өзүнүн ордуна барам деп, ошо бир ниет кылып, ушундай кыз чоңоюп калды. Кудалар, анан ошо келип, ошо кызыма ак батаңыздарды берип, бир жакшы отуруп, көңүл ачып кетиңиздер. Кол чабуулар болсун. Шакир куда, каршылык жок экен, добро. Анда Шакир куда ким менен келип олтурат? Биздин кызыбыздын колун кайсыл жакшы мырза сурап олтурат? Туугандар, балким алдыңыздарга убактыбызды көп созбой чакыралы. Тууган урук менен кеңешип, ата журтуңдун алдына барайын, уруксатын алып алардын кулакка сөйкө салайын, батасын алып эл журттун сени татынакай Кумарым өмүрлүк жарым кылып алайын деп, Кумардын колун сурап келип олтурган Марат мырзаны бир кол чабуулар менен тосуп алалы. Марат мырзага, кана биздин күйөө балабызга бир кол чабуулар болсун, туугандар. Ой, вай, Марат мырза. Куш келипсиз. Апапакай, сонун роза гүлдөрүн тердиң го. Кыз ала турган күйөө баладай эмес, бокска түшө тургандай эле келдиң го. Бир тууган, күйөө бала кайын журтка өмүрүндө бир жолу жүгүнөт, кызынын колун сурап келгенде дейт, жалпы тууган урукка салам ниети, жакшы ниет менен бир үч жолу ийилип, батасын алып, бир салам берип коюңуз. Кана, бир кол чабуулар болсун. Ай, рахмат. Марат мырза кимге келди? Марат мырза, ай шооласы, күн нуру, көңүлдөрдүн булбулу, аккан суунун мүрөгү, эл суктанып карашкан биздин татынакай Кумарга келди. Кумарыбызды алдыңыздарга чакырабыз. Кутмандуу кечиңиздер менен, тоюңуздар куттуу болсун! Келиңиздер, кызыбызды кол чаап тосуп алалы. Жаратканга жалындым, атаң менен тилендим. Сен жаралып дүйнөгө, зор бакытка бөлүндүм. Чачың өрүп беш көккө, сырдаш бол деп ыктадым. Кучагыма бек кысып, ыйман тилеп уктадым. Барган жерден бакытка жылдыздуу бол, ай кызым. Арабасын сен айдап, сыймыктуу бол, ай кызым. Уят карбай элиңди, урматтуу бол, ай кызым. Акырында айтарым: бактылуу бол, бактылуу бол, бактылуу бол, ай кызым. Түбөйүңдү түбөлүк падышаң көр эрмегин. Кубанычта, кайгыда кашымда бол бермедим. Кубандырып журтуңду, ак жол тойго секетиң. Жыл айланбай буйруса, бешигиңди берейин. Барган жерден бакытка жылдыздуу бол, ай кызым. Арабасын сен айдап, сыймыктуу бол, ай кызым. Уят карбай элиңди, урматтуу бол, ай кызым. Акырында айтарым: бактылуу бол, бактылуу бол, бактылуу бол, ай кызым. Кызыбыз барган жеринен бакыт таап, эң бактылуу, эң үлгүлүү, эң ыймандуу кыздардан болсун. Ичибизден баардыгыбыз жакшы тилектерибизди айтып, оомин кылып туралы. Барган жерден бакыт таап, жылдыздуу бол, ай кызым. Арабасын тең айдап, сыймыктуу бол, ай кызым. Уят карбай элиңди, урматтуу бол, ай кызым. Акырында айтарым: бактылуу бол, бактылуу бол, бактылуу бол, ай кызым. Кызыбыз бактылуу болсун, аман болсун, эң ыймандуу кыздардан болсун, бактылуу болгула. Мейля Нуркуловичке бизге кол чабуулар болсун дагы бир жолу. Чоң рахмат. Керемет саптар, керемет чыгармалар, бүгүн энелик мээрим менен төгүлгөн сонун сөздөр шөкөттөлгөн керемет чыгарма эки жашка арналды. Апакелер, дагы бир жолу куттуктайлы. Кечээ күнү сиздер дагы ошентип улуу турмушка аттандыңыздар эле. Сезимдерди билесиздер, сиздерден да жакшы сөздү угалы. Кудагый, алгач сизге суналы. Құрметті құда құдағилар, бүгін біздің қуанышты күніміз. Жылы тосып алғаныңыздарға сіздерге көп көп рахмет. Бүгін менің Маратым семья құрайын деп жатыр. Құт болсын деп айтқым келеді. Екеуі бақытлы болсын, шаңырақтары биік болсын. Құмардың туған туыстарын көріп қалдым. Бәрдерін жақсы, үлкен семья екенсіздер. Сол маған ұнады. Сол мынандай тойдарда тек жақсылықта кездесе берейік. Туыс болып бір бірімізбенен сөйтіп общаться етіп жүре берейік. Кол чабуулар болсунчу бир кудагыйыбызга, туугандар. Эми, туугандар, кечээ күнү эле ак сүтүн берип, ак бешикке бөпөлөп, бир аз убакыт өткөн соң кызынын башына апапакай бантик байлап туруп, биринчи класска узатып жатты эле. Бүгүн ак бантиктин ордуна кызыбыз ак үлпөт көйнөгүн кийип, биринчи класстын ордуна улуу турмушка биринчи кадамдар ташталып турат. Энекебизге микрофон суналы. Азыр өзгөчө сезим жүрөгүндө толуп турат, ошол сезимдерди жакшы сөз менен угалы. Урматтуу куда кудайлар, урматтуу коноктор, Кумарымдын бүгүн балалык уясынан учуруп, өз тууруна кондуруп жаткан убагыбыз. Барган жеринде бак ачылсын, ошол жерге суудай сиңип, таштай батып, ордолуу шаар болсун, сиздерди сыйласын, сизге келиндей эмес, кыз болуп берсин кудагый, өз кызыңыздай кабыл алыңыз. Ошол айтарым. Чоң рахмат, кудай тилектерди кабыл кылсын. Эми мен бир жакшы кеп уктум, кудагыйыбыз сонун сыргасы бар экен деп уктум. Кадырлуу агайын туугандар, асыл меймандар, уулдуу үй бүлөлөр уулу бой жеткен соң келин алышат. Келинине апалары алардын үйүндө жакшы бир сөйкөлөрүн салышат. Нак ошондо сый урмат, кадыр барктуу болуп ар бир татына кыздар калышат дейт. Азыр кудагыйыбыздын сөйкөсүн биздин кызыбызга салаардын алдында дагы бир жолу баарыңыздарга чоң рахмат айтып, кудагыйды бир төргө узаталычы. Келиңиз, кудагый, сыргаңызды бир арнап коюңузчу. Кудагыйга жардамчылар келсин, жеңелер. Ар бир татына кыздар куда түшүп келген тараптан сөйкө алышат. Сөйкө алган сонун татына кыздар кадыр барктуу болуп калышат дейт. Себеби ар бир кыз мына ушундай татынакай, жылуу, жүрөктүн сезимдерин козгогон мүнөттөргө татыктуу. Өзгөчө биздин Кумарыбыз. Дагы бир жолу чоң рахмат. Кана, бир кол чабуулар болсунчу кудагыйыбызга. Эми макул десеңиздер, ата энелер, кудагый буюрса өзүнүн келинин, болочоктогу татынакай бүлөсүнүн жаңы мүчөсүн мындан ары биздики болсун деп белгилеп олтурат. Кудагый менен биргеликте эки жашты барып куттуктап, беттеринен бир сүйүп, анан эстеликке бир сүрөткө түшүп койсоңуздар болот. Ата энелерге бир кол чабуулар болсун. Күлүп дайым көздөрдү ирмей карап кызсынам ажарыңа бүгүн мен суктанып турам. Бактылуумун мен дагы бүгүн. Келиңиздер, эки жаш төрдөн достор менен акырын орун алып бериңиздер. Эки жашка атайын таттуу сонун мүнөттөргө достору көп болсун деп дасторкон жайып олтурушат. Эми баардыгыңыздарды куш келиңиздер дейли, кош келиңиздер дейли. Дасторкондон даам сызып, акырындап бисмиллах деп даамдан сызып тамактанып олтуруңуздар. Биз болсо эки жаштын жакшылыгына дагы да болсо жүрөк менен куттуктап келишкен кыргыздын татынакай кыздарынан куралган Айбике би тобун алдыңыздарга чакырабыз. Айбике би тобуна чоң рахмат. Кеңешип кескен бармак оорубайт дейт. Биринчи бөлүмдө кадырлуу Ислан байкебиз менен Назира эжекебиз эл журттан, жакындарынан кызын узатууда жөн узатып койбостон, жакшынакай бир баталып, барган жеринен бак ачылсын деген ниет тилек менен жакындарын чакырып олтурат. Ошондуктан биринчи бөлүмдү көбүрөөк каалоо тилекке бөлөлү. Эми келиңиздер, баталабыз деген соң жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Аксакал апа туугандын батасын алгыла, жашоодо бактылуулардан болуп калгыла дейт. Алгач макул десеңиздер, кеңешели. Бүгүн бизге, төрүбүзгө, Ислан агабыз менен Назира эжекебиздин жакшынакай ак сарайына куда сөөк келип олтурат. Бизге туугандар жалпыңыздарга бир кулду куруп, атайын өздөрүнүн жолдугун кылып, бүгүн татынакай биздин Кумарды мындан ары сиздерге конок кылып, өздөрүнө бүлө мүчө кылып алып кетебиз деп, көптөгөн сонун жоон топ менен куда кудагыйларыбыз келип олтурат. Азыр Шакер кудабызды, Гуля кудагыйыбызды баштаган, төрүбүздү чоң апабыз, чоң кудагыйыбыз коштогон, жалпы Марат мырзаны баштап келген, коштоп келген жалпы куда сөөктү чакырабыз. Бир келип бериңиздер. Апакебай, куш келипсиз. Энелердин жүрөгүндө мээрим көлү, таманында бейиштөрү дейт. Коноктор, келиңиздер, кудалар чыгып, алдыңыздарга бир таанышалы, баарлашалы. Биздин мындан ары сиздер менен бир тууган бололу деп келип олтурат. Ислам байке, Назира эжеке, келиңиздер, кудаларга бир жакын туруп. Жакшы сөздү чогуу тыңдайлы. Апабыздан баштайлы, уруксат этсеңиздер. Балалар, екі бала бақытты болсын, дендері сау болсын, тең құрбысын алды болсын. Таудай талап бергенше, бармақтай бағып берсін. Бата берейін саған, қолың жаймаған, алтыннан болсын таған, күпілдесін сабаң. Кермедегі қос қарат, арғын қазақ менен қырғыздық, жүзгеніңе бір қарат. Бір Фатиманың бағын берсін, Сүлейманның тағын берсін. Не тілесең, тілегіңді берсін. Бүгүнкү кыз узатуу тоюна катышып атабыз. Биз абдан толкунданып, кубанып, кубанычта отурабыз. Мына Анянын сүйүнүчүн кошо тең бөлүп, ушу Марат, Кумар бактылуу болсун, кыргыздын жерин бир буруучун чойгон, жакшы энесине жакшы мамиле кылган. Бул да Аняны айтып кетсе, чоң эркек, мындайча айткандачы, кыз балдарына жогорку билим берип, окутуп, жалгыз багып чоңойтуп, бул деген өтө чоң максат. Мына бир максатына жетип атат дагы, медет деген уулу бар. Ушу мен Анянын тоюна абдан сүйүнүп атам, кубанычына өтө толкунданып атам. Бактылуу, таалай жаштардан болсун, мен ошону каалайм. Тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақтылы болсын, аспандары ашық болсын, босағадары берік болсын, бәрі осындай жақсылық, дастархан төрге жақсылыққа жайылсын осы. Чоң рахмат айталы. Мен бир дагы сонун кеп уктум. Биздин Гуля кудагыйыбыз менен өзгөчө сонун коноктор келген деп уктум. Төрдө апабыз олтурса, кудагыйыбыздын жанында теле жүзүндөгү, теле дүйнөсүндөгү белгилүү журналист Зиная Чермичко эжекебиз дагы келип олтурат. Куш келипсиз, жакшы тилек сизден болсун. Рахмат. Арбаңыздар, калайык калк. Бүгүн бир башкача күн болуп атат. Рахмат, иним, сенин да төбөң көккө жетсин, бар боло кой тааныштырганыңа. Албетте, кыргыз үчүн бир эле эки үй бүлө үчүн эмес, кыргыз үчүн бүгүн өзгөчө күн болуп атат. Дүйнө жүзүндө мамлекеттер көп болсо, ошол мамлекеттердин ичинде Кыргызстан деген биздин эгемендүү мамлекет. А ошол биздин Кыргызстандын ичинде ар бир үй бүлө, ар бир секунд сайын, минут сайын пайда болгон үй бүлө өзүнчө бир мамлекет деп айтаар элек. Ардактуу куда сөөктөр, эки тарап тең, эки куда сөөк тең түбөлүктүү болуңуздар. Кыргызда мына казак аралашкан бир туугандардын бириккен өзгөчө бир эгиз элдердин достугу биригип, бир туугандыгы биригип, бүгүн дагы бекемделип кетип атат. Ошондуктан жалпыңыздарга терең таазим этип, кулдук урмакчыбыз. Биз подружкамдын, тең тушумдун уулу, биздин уулубуз, кыргыздын уулу, дал ушул жигиттин ушул деңгээлге жетип, бүгүнкү күндөгү көзү ачылып, өзүнчө бир чоң үй бүлө күтүп атышында мына бул кызыбыздын эмгеги зор деп айтар элем. Дал ушул казактын кызы кыргыздын эки жигитин өзгөчө бийиктикке жеткирип, билимдүү кылып, мына бүгүнкү күндөгү азыркы учурга деңгээлге жеткирип, сиздер менен биригип кол кармашып отурат. Ошондуктан эмнени айтмакчымын: кээ бирөө Аня дейт экен, биз болсо Гуля дейбиз. Биздин кошуналар жөнүндө дечи, биз чогуу жашайбыз да, кошуналарыбыз ар кошкон, бирдиктүү мындай бир ар кошкон элден турабыз да. Лезгин бар, кыргыз бар, казак, орус. Дал ошолордун ичинде мына ушул казак кыз кыргыздын түндүгүн көтөрүп, кыргыздын жигиттерин өстүрүп, кармап турат. Бар бол, үйүңдө дайыма кут кирсин, бүлөң кут болсун. Сиздерге болсо дагы бир жолу терең таазим. Бар болуңуздар, түбөлүктүк суу кечирген куда сөөктөрдөн болуңуздар. Ардактуу калайык, жарпыңыздарга ден соолук каалайм. Бар болуңуздар, сиздерде дагы ушундай жакшылыктар дайым бар боло болсун. Алып баруучу жигитке ийгилик, бактылуу боло кой. Мен да сүйлөп коеюн. Анечка, мен кичине эле сүйлөйм сага. Сенин семьяңа эме баш кошулуп атат да, үй бүлөңө баш кошулуп атат. Ошол куттуу болсун, бүгүнкү күн куттуу болсун. Бир башты алып кетип атасың. Ошо сага ошол Кумар. Жакшы келин болуп берсин, кызыңдай болуп берсин, ак жолтой кыз, ак жолтой келин болуп берсин сага. Сенин үйүңө только жакшылыктарды алып келип турсун. Биз болсо ошо той кылып атабыз, үй бүлөбүзгө дагы кошулуп атат, неберелүү болдук деп эле чогулуп эле, куда кудагыйлар менен чогулуп эле бир тойлордо тойлошуп жүрө берели, макулбу? Анан сага ден соолук каалайм. Бүт ушул эки баланы чоңойтом деп, бүт ден соолугуңду, өзүңдүн жашооңду бүт баарын ошого салгансың. Поэтому азыр сага эмне сый да, ушу балаңдан, уулуңдан, келиниңден сый эле керек. Ошо сыйлап сени жашашсын, бактылуу болушсун. Силерге да бактылуу болгула. Ушундай Марат деген жакшынакай жигитти бала кылып алып атасыңар, ошо баары эме болсун. Чоң рахмат, айткан тилектерди Кудайым кабыл кылсын. Чындап эле, кыз алыш, баш алыш оңой эмес. Биздин татынакай той ээси Ислан агабыз менен Назира эжекебиз бап эстеп, татынакай өстүргөн сулуусун, жүрөгүн периштесин мындан ары бүлө кылганы алып жатасыздар. Биздин кызыбыз сиздерди барган жеринен бактылуу болбой, бактылуу кылган мыкты, жакшы бир бүлө болуп берсин. Эстеликке балким кудалар менен бир сүрөт болсун, анан акырын орун алып берип коесуздар. Кудагайлар, кечиресиз, бир мүнөт. Жаңылбасам, кудагай, балким тетиги жактагы корзиналардын баардыгы сиз тараптан келди окшойт, чынбы? Да, сыйлыктыбыз. Ошону акырын балким жарыялап коебуз, кимге тапшырабыз, кандай кылабыз? Ал жакта, жаңылбасам, бир, эки, үч, төрт, 70, 12, 60, 124 корзина бар экен. Ошол корзинаны кимге тапшырасыз, кимге, анан кийин кандай кылабыз, бир балким өзүңүз кошуп коесуз, э? Ушу шашуу алып келгеним да, ушу сыйлыктын, как говорится, с моего стола к вашему столу. От души. Анда, кудагай, бизде андайды кешик дейт, туугандар. Кудалар кешик менен келчү эле, ал той ээси болсо кешикти сиздердикинде да ушундай той болсун деп таратып берчү эле. Буюрса, баардыгыбыз чогуубуз тиели. Азыр сиздерге рахмат айтып, дасторконго чакырабыз. Чоң рахмат, куда кудагайларыбызга. Келиңиздер, орун алып берип коюңуздар. Ай, рахмат. Мына төрүбүздө Мараттын жакындарын, асылдарын коштоп, татынакай бажырайган ак жоолугун салынган, ак батасын керемет кылып берген чоң кудагыйыбыз, апабыз ак тилегин айтып өттү. Татынакай апаларыбыз төрүбүздө ак элечегин кийип олтурушат. Азыр макул десеңиздер, жалпы ушул энекелерге арнап бир жакшы музыкалык белек тартуулайлы. Андан соң тоюбуздун өзгөчө бир коногуна жакшы бир микрофон сунуп, сонун тилек тыңдайлы. Эне деген асылым, баардыгынан жакыным. Эне деген үч тамгадан турган зат, ал адамга баардык мактоо жарашат дейт. Ошондой керемет сонун саптар менен куралган «Энекем» деген сонун чыгарма белек болсун. Тоюңуздар той кылынсын, энелер үчүн жаанда чоң. Унутармын жылчыда, мен көз жумсам, көз өткөнчө буркурап. Апаке бай, кара чачың куу болот, кош эмчегиң алмак салмак зыркылдап. Энеке бай, билем, туям эмгегин. Энеке бай өмүр жашын мен жедим. Кантип мени карыш жолго узатсын? Кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемин. Кантип мени карыш жолго узатсын? Кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемин. Кактап күн түн ак сүтүңдү эмгемин. Кирпик какпай канча жолу термедим. Татыбайт го минуталык толгоңго менин күйүмдү алып келип бергени. Татыбайт го минуталык толгоңго менин күйүмдү алып келип бергени. Менин күйүмдү алып келип бергени. Чоң рахмат. Канболот Эрбаев бир тууганыбызга рахмат айталы. Туугандар, каадасы болбой эл болбойт, калыңы болбой кыз болбойт демекчи, бүгүн кудаларыбыз биз белек бекченин баардыгын Назира кудагыйга бердик, бирок биз бир эле кудагый эмес, куданы дагы урматтап келдик. Азыр мүмкүн болсо, куданын жанына уруксат берсеңиздер, кайра келели. Биздин дагы салт боюнча арнаган чакан белегибиз бар, ошол белекти берели деп кудалар кайрадан бир уруксат сурап олтурушат. Ислан ага, балким, ортого келип койсоңуз, Шакир куданы бир чакыралы. Сизге арналган жакшынакай белектери бар экен, ошол белекти тапшыралы. Келиңиз эми, куда. Аббали, ак жоолукка оролгон, ичинде төрт буручтук конверт бар экен. Конверттин өңү ак болот, ичинде нормальный гулигат болот деп кудабыз жакшы бир белеги менен келатат. Кана, куда, бир жакшы кудаңызды кучактап, жүрөккө каты бир кызып туруп, тапшыручуңузду бир тапшырып коюңуз эми. Бир кол чабуулар болсун кудаларга. Сдачасы гана деп койбойсузбу? Без сдачи, да? Все, кол чабуулар болсун анда, чоң рахмат. Эй, Ислам байке, довольный кетип баратат, келсеңиз бияка. Эй, Ислам байке. О, Ислам байке. Уккусу да келбей калат, келиңизчи. Все, уже керегиң жок дейт. Туугандар, Ислам байкенин жүзүнө жылуулук келип калды. Себеби салт боюнча урматтап бул нерсе менен келбесе, анда, туугандар, ушунча эмгек текке кеткенге барабар болуп калат, туугандар. Азыр Ислам байкем кубанып атат, баарына эле макул деп, кудалар колдугум бар десе, колдугуңар кудайга, эки жаш бактылуу болсун деп, кудалар да сүйүнүп атат, кумар биздики деп. Азыр мен бир кишини чакырам, ошол киши макул, мен Кумардын турмушка ушул сонун кудаларга кетишине макулмун десе, той уланат, жок, каршымын десе, все, токтотобуз, жакшы баргыла дейбиз, туугандар. Эч ким унчукпай акырын карап отурушат. Негизи төрүбүздүн өзгөчө кадырлуу мейманы бар. Азыр мен куттуктайм эмес, биринчи кудалардын сөзүн угайын, тынчыраак акырын байкап турайын, анан макул десеңиздер, ак батамды сунайын деп бүгүн. Кадырлуу Кумардын чоң апасы, Ислан агабыздын апакеси, биздин Кийлакан апабыз төрдө татынакай ак элечегин кайгалтып отурган мезгили. Азыр апабыз макулмун десе, баары нормальный кетти, болбосо калганын көрөбүз, тууганда. Кийлакан апабыз баштаган, кадырлуу Калича чоң апабыз коштогон Жайчыбек байке, Жылдыз жеңе, жалпы Ислам байкебиздин бир туугандарын жакшы сөзгө чакырабыз. Апче, жезделер өзүнчө чыгып бересиздер. Азыр жалаң бир туугандарды чакыралы. Уул кыздарыңыздар менен келип берип коюңуздар. Ай, рахмат, туугандар. Эми уруксат этиңиздер, Кийлакан апабыз бүгүн мына ушул үйдүн, ушул тууган уруктун кутун, берекесин кармап турган өзгөчө орду бар апабыз бар. Апаке, те Ислам байкем сиздин уруксаты жок эле баардыгын «ооба, макул, кулдугуң кудайга болсун» деп жыргып атат отуруп алып. Биринчи сизден жооп угалы, анан ошого жараша ишибизди кылалы. Апа, келиңиз. Туугандар, кудалар, жаңы кудайым кут кылып, мына пешенебизге жазган жаңы тууган, биринчи көргөн неберем ушул. Жонума көтөрүп жүрүп, Кумарымдын атын өзүм койгом. Чоң атасы көрбөй калды, бирок өмүрүм өткөнчө ушулар деп мен өмүрүмдү арнадым. Алделеп сүйүп, баарын бакытты, баардык нерселерди оюндагысын кылдым. Эми, кудагый, куда, силерге аманат: жаркыраган бүлө кылып алгыла, жаркыраган кыз кылып алгыла. Калганы силердин колуңарда. Бактылуу болсун балдар. Эмнени айтайын, мен эч качан каршы эмесмин өзүнүн сүйгөнүнө, өзүнүн көңүлү тапканына кеткенине. Эми Талас деген жер бар. Кудай аман койсо, куттуу болсо, барарсыңар, куда болуп көрөрсүңөр. Бул жерде ортолук жер. Биз бир айылбыз. Бир айыл болгондо дагы аябай чоң айылбыз. Ушу баардыгы сыйлап, мына келишип отурат. Ушу бизди сыйлап келген туугандарга ыраазымын. Ушу бала чакамдын ийгилигин биринчи көргөн эмени жакшылыгына ыраазымын. Эми эмне айтайын, Кумар менен неме, Марат балалуу чакалуу болуп, жадырап жайнап, апасы бар экен, уктук, атасы бар экен, бирөөдү какпасын, бирөөдү силкпесин. Жакшы үй бүлө. Биздин жетегибиз баары кудайдан сураган, мынакей өнүп өскөн жакшы жерденбиз. Кумарым, куда кааласа, жакшы бүлө болот деп мен ойлойм, эгерде сиздин табыңыз келсе, кудагый. Ушул эми балалуу чакалуу болсун, өзү менен өзү көбөйсүн, жадырап жайнап келип турса, жакшылыгы бизге ошол. Бизге эч нерсенин кереги жок, дүнүйө деген жерге кирсин, бирок балдар бактылуу болсун, балалуу чакалуу болсун. Ушул эми ак батамды берем. Күмүшүм десем жаңылам, күмүш бир жерде жаткан зат экен. Апа, сизди мактаганга сөз таба албай атам дегим келип турат. Себеби кечээ күнү эле Ислам байкебиздей кичинекей бөбөктү колуңузга жетелеп жүрдүңүз эле. Бүгүн мына уулуңуздун төрүндө кадырлуу байбиче, кадырлуу чоң апа болуп, апаке, сый урмат көрүп, неберелерге бата берип олтурасыз. Кадырлуу каарылыкты кудайым сизге кут кылсын. Кудай буйруса, Кумардын атын өзүңүз койгон экенсиз, Кумардын кызынын атын да коюп бериңиз буюрса. Апа, чоң рахмат. Кол чабуулар апабызга. Келиңиз, апабыздын жанында асылы, жакыны, абдан жакшы көргөн абызыны отурат. Апакебай. Мындайраак кылайын, хорошо. Айланайын, Кумар неберем Марат ушундай үлпөтүү үйдө азыркы күн элдин батасын алабыз деп отурасыңар. Элдин батасын алгыла, айланайындар, бактылуу болгула, балалуу болгула, бай болгула. Ата эненин төрүндө гүлдөдүң, Кумар, жакшынакай болуп. Мына эми бөлөк үйгө, жайга баратасың. Ошол үйгө бактылуу бол, үйгө ошол кайнэне, кайнатаң, күйөөңө бакыт алып кел. Дасторконуң всегда ачылып турсун. Жаман жердин кызы эмессиң, теги бар жердин кызысың. Ушу тууган туушкандын жана кайын журттун тегин өйдө көтөрүп жүрүп, бактылуу бол, айланайын. Рахмат, жеңе. Ислам, той кут болсун, күйөө кут болсун, эки жаш бактылуу, талайлуу, ырыс кешиктүү болсун. Эмне кылайын Кумар менен Аманатка? Кармашкан колуңар ажырабасын, көп балалуу боло, бактылуу, талайлуу, ырыс кештүү боло. Чүйдүн жээндери кое берсин, таластын жээндери Чүйдө. Бактылуу, бакыт каалайм, ырыс каалайм, талай кылам. Кармашкан колуңар ажырабасын. Жайчыбек байке. Рахмат. Келиңиз эми, сиз албасаңыз болбой калат. Эки жаштын жакшылыгы толбой калат. Ушул үй бүлөнүн аксакалы, жакшы тилекти сиз коштоп бериңиз. Кымбаттуу коноктор, бүгүн бул жерде отурган адамдардын баардыгы биздин туугандар. Тамада, баягы сиз айтпа, сиз көркөмдөй бересиз, биз көркөмдөбөй эле кыргызча эле айтайын деп атам. Кыргызда мына ушундай салт бар экен: кызды сурап келген кишиге бериш керек экен. Мына биздин Кумарыбыз ушундай чоң кыз болуп, ушундай жетип калганына биз өзүбүз сүйүнүп атабыз. Анан куда кудагыйлар, сиздерди ушинтип сурап келип атканыңыздарга биз мына Марат менен Кумарга кааларыбыз, экөө бактылуу болсун. Бул жерде отурган адамдардын баардыгы бөтөн адамдар эмес, мына Ислам менен Назиранын жакын адамдары. Бул жерде тууган турган баарыбыз, тизилип тургандар, биз Кумардын бир аталарыбыз, туугандарбыз да. Баарыбыз баягы кыргызда бар го, жети атаны билиш керек деп, ошо баары ушу бир атанын баласыбыз. Ошон үчүн баарыбыздын айта турган сөзүбүз көп, каалообуз көп. Анан бул жакта отурган, жаныңызда отургандар кудалар, кудаларыбыз. Назира биздин келинибиз. Биз келинибиздин кудаларын 1000 жылдык куда деп ушинтип куда кылып алганбыз. Эми мына буюрса, бул Кумар кызымдын Марат күйөө бала болсо, биз ошол күйөө баламдын куда деп сиздерди 1000 жылдык куда кылып күтүп алганга аябай дайын, кубанычтабыз да. Эгер ушул эки жаш бактылуу болсун деп, ушул кааларыбыз баардыгы, ушул чогулуп отургандардын баарынын ниети ошо да. Анан кийин бөтөн адамдар жок, баардыгы Исламдын жолдош балдары, Надира менен Ислам жолдош балдары, туугандары, бөтөн адам эч ким жок. Баягы үйгө барсак, баарыбыз батпайт экенбиз. Анан кийин мына ушул ак өргөдө чогулуп отурабыз. Биздин туугандар баардыгы, бөтөн адамдар жок. Ошон үчүн Кумар менен Маратка кааларыбыз, алдыда чоң чоң турмуштун көрө турган жакшылыктары бар, ошолорго аттана бергиле. Экөөңөр кармашкан колуңар бекем болсун. Биз кааларыбыз, туугандар, мына ушинтип биздин ортобуз көбөйө берсин. Бул жакта дагы көп көп каалоолор бар экен, мен баарын айтып салбайын. Сиздер бүгүн бул жерде отурганда, баягы мен айтып коеюн деп атам да, мындай эле Исламдын үйүндө отургандай эле отуралы баарыбыз. Анткени күнүгө баарыбыз келсек, мына жестелер бир күн келмек, кудалар бир күн келмек, достор бир күн келмек. Баарыбыз Исламдын үйүнө топурап келип отуруп, анан кийин баягы башкача да. А бир күн баарын чогултуп койгон ошол той дейт экен да. Тойго келгениңиздерге баарыңыздарга ушу кааларыбыз, ушундай той боло берсин. Сиздерди кош келиптирсиздер дейли. Ай, рахмат, кол чабуулар болсун байкебизге дагы. Туугандар дагы бир аз каалоолорун айтып койсун, а. Туугандар, мындай кылалы, дагы бир тилек менен жыйынтыктайлы, макул деңиздер, келиңиздер. Урматтуу Ислам, Назира, күйөө бала кут болсун. Ушулардын өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ар дайым ушулардын жакшы ийгилигинде күбө болуп жүрө берейик, э. Мага берип коюңузчу микрофонду. Кошулабызбы, туугандар? Байкебай, сөзсүз микрофон менен кааласа кабыл болот деген гарантия жок, байке. Андан көрө жүрөк менен кааласак, ошону Кудайым сөзсүз кабыл кылат. Калганын той ээсин кучактап, кулактарына шыбырап, беттерине бир сүйүп бересиздер. Азыр дагы да болсо урууңуздарда жакшы бир урук тукумда мына ушундай жакшылыктар көп болсун. Эки жаштын төгөрөгү төп болсун. Сиздердей сонун бир туугандарга жакшылык келе берсин, Кудайым бере берсин. Эстеликке бир сүрөткө түшүп коюңуздар, чачырап кете электе бир туугандар. Анан бир жакшы берчи тапшырып, орун алып берип коесуздар. Келиңиздер, алгач эстеликке бир сүрөт болсун. Демиңе демим сап, тамсанам аукум канбай, бал шырын сенин сөзүңө. Суктанып карай берем казак кыз кара көзүңө. Сөзүмдү шетке какпа, ән менен сырымдашайын. Алматыдан ауылға мен сені алып қашайын. Чоң рахмат. Ыраазычылык билдирели. Жалпы бир туугандардын жакшы тилегине, тууган уруктун жакшы тилегине жүрөк менен биз да кошулалы. Ал эми алдыңыздарга Айбийке би тобун чакырып, сонун би белек катары суналы. Золотые крылья. Айбике. Айбике би тобуна Айбике кол чабуулар болсун. Болду эми, туугандар, сөздү, бийини, ырды бир аз азайталы. Бир аз белек таратууга өтөлүчү. Могу эжекем отурганын карачы, вайна. Жок, жанагындай отурсаңыз, сиз жанагындай. Жок, кайра отурсаңыз ошентип. Карачы, вайна. Тойго келген мейман сиздей отурса, мындай жылмайып, акырын кунт коюп, кабак кашын монтпей. Кол чабуулар эжеке, сонун отурган үчүн сизге. Жөн эле. Могул дагы жөн эле сизге. Эмес. Эй, жөн эле приз берчү беле? Байкеси, экранды бери карайлычы. Аппали, туугандар. Кыргыз макалы жок, кыргыз эмес дейт. Кыргыздын айрым бир жакшы макалдарын эстейли. Экрандагы төрт сүрөттү кошсоңуздар, кыргыздын белгилүү бир макалы чыгат. Мен биринчисин жардам берейин, кийинкисин, бул жөн эле бир черновой вариант болсун, кийинкисин сиздерге сунуштайбыз. Биринчисин карасаңыздар, жалбырактар ачылып турат, чымчыктар турат. Экинчисинде кишилер чуркап бара жатат. Үчүнчүсүндө жалбырактар төгүлүп атат саргайып. Төртүнчүсүндө кичинекей балдар күрөшүп атат. Значит, бул жаз жарыш, күз күрөш деген макал экен. Бул биринчиси кетти. Экинчиси. О. Түшө, мындай музыканы өчүрөлү, мындай жерден. Уважаемый киши турат биякта. Кол көтөрө коесуздар, барам. Кыйкырып жибермей, жок. Кимдин кол көтөрүлсө, барайын. О, эжеке, биринчи эжеке биздики көтөрүлдү окшойт. Аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Венера Сатылганова, Гүлнур Сатылганова, Асылбек Жээнбеков, Сооронбай Жээнбеков. Аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт, кол чабуулар. Кийинки суроо. Ва. Таластык аксакалдар өтмөктөгү жайлоодо кымыз ичип отурган жери болчу. Кийинкиси көп улуттун өкүлдөрү: өзбек, казак бар, тажик бар жана башканын баары бар. Үчүнчүсүндө ат минген күчүк, төртүнчүсүндө Кыргызстандын картасы. Талас, сиздердин айыл көрүнүп атабы? Я? Көрүнүп атат. Барбы? Жокпу эч кимде? Жардам берели. Биринчисинде аксакалдар отурат, аталар. Экинчисинде көп улуттун өкүлдөрү отурат. Ошондо элдер отурат. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны, э? Атыңды жөн эле итке мингизбей, жер тааны. Кийинки суроо, маэстро. О, эми ушуну таппасаңыздар, билбейм анда. О, эжекебиз тапты окшойт, бисмиллах, буюрса. Айтып көрүңүз. Балалуу үй базар. Балалуу үй базар, анан? Баласыз үй мазар. Баласыз үй разамды тескерисинен окусак, мазар экен. Кол чабуулар. Балалуу үй базар, баласыз үй мазар. Кийинки суроо. О. Негизи апалар ушул макал менен кыздарды тарбиялайт да обычно. Барбы? Кызды үйдө кыл жатпайт, бирок боз үйдүн баары эле кыл го. Сиз айтып көрүңүзчү. 40 үйдөн тыюу. Кызды 40 үйдөн тыюп атпай, кызым, нормально жүрсөң деп указательный палец менен. Кол чабуулар болсун, кызга 40 үйдөн тыюу. Кийинки суроо. О. Кудалар, бул точно сиздердин макал. Казакча дагы бул макал бар, кыргызча да бул макал бар. Аракет кылып көрөлүчү. Азыр кудаларга келели, болбосо сиздерге баралы. Шакир куда барбы? Экинчиси кудалар миң жылдык дейт. Үстүңкүсүчү? Үстүңкүсү кимдир кучакташып жүрөт мындай обычно? Балдар дагы? Жок, туура, балдар кучакташып жүрүшү мүмкүн. Дагы кимдир кучакташып жүрөт? Достор. Достор, бу ошондо достор 100 жылдык. Дос 100 жылдык, куда 1000 жылдык. Кудабызга бир кол чабуулар болсун. 1000 жылдык кудалардан бололу. Бали. Бул макалчы. Эжеке бай. Азыр эжекемдин колу биринчи көтөрүлдү окшойт. Айтып көрүңүзчү. Алыскы туугандан жакынкы кошуна артык. Алыскы туугандан жакынкы кошуна артык болот дейт. Кол чабуулар болсун эжекебизге, кийинки приз келсин. Абдан 2005-2010-жылдар арасында белгилүү болгон, популярный болгон ырлардын бири. Вариант барбы? Жардам берели, дароо кыйнабай, орусча ыр. Орусча ыр. Еще раз, байке. Фируза. Барайынчы жаныңызга эле. Что-то оозуңуз эле кыймылдап атат, үн чыкпай атат. Вируспу? Вируспу? А, вируспу? Эмне деген ыр? Вирус, вирус, вирус деген. Байке, айтып көрөсүзбү? Жылдыз болуп күнүгө жарык чачат. Жылдыз болуп күнүгө жарык чачат. Империал деген ресторан байкеме эшик ачат. Байкемди байкелер кыйнаса, акырын качат деп, э? Жок, байке. Орусча ыр, туугандар, орусча ыр. Орусча ыр. Все, кыйнабайлы, туугандар. Маэстро кайсыл? Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза. Черные глаза, вспоминаю, все, умираю. Акыркысы болсун, маэстро. Да, бирөө менен жыйынтыктап салалы. Бар бекен? Тоже орусча ыр, туугандар. Эми баары эле айтып атат го, мондай, все, все, шик, от души дейт. Кайсылар? Болбойт экен, маэстро. Өчүр экраныңды. Экраның жарабайт экен сен. Туугандар, бул хорошо. Все. Все будет хорошо, я это знаю, дейт. Маэстро, болду, рахмат. Мындай кылалы. Тиги жакта Марат деген күйөө баланын отурганын карачы. Вай, вай, чалкалайт го тим эле. Жана костюм менен жакшынакай эле кирип келди эле, азыр чалкалайт го чал, костюмду чечип койгон. Досторунун курчоосунда. Марат мырза, стоп. Бактылуусузбу? Ооба. Точно? Да. Эркекче? Эркекче. Анда «Мен бактылуумун» деп катуураак кыйкырып коюңузчу. Мен бактылуумун. Точно? Туугандар, бир күнү Маратка окшогон бир жигит үйлөнүп калып, бактысын ким менен бөлүшөрүн билбей, тоолордун арасына барып кыйкырып атат дейт. «Тоолор!» десе, «Лор, лор, лор» деп эхо болот экен, жаңырат. «Менин атым Марат» десе, «Рат, рат, рат». «Мен бактылуумун» десе, «Мун, мун, мун». «Мен үйлөндүм» десе, «Рас болуптур, эми өзүңөн көр» деген экен Марат мырза. Маке, рас болуптур, эми өзүңөн көр дей турган эмес. Карагылачы, кандай сонун үй бүлө дей турган мыкты бүлө болгула. Ал үчүн туугандардын батасын алгыла, жашоодо чындап эл суктанган бактылуулардан болуп калгыла дейт. Азыр мына ушундай сонун түгөйлөргө ак батасын бере турган кийинки конокторубузду чакыргым келип олтурат. Кадырлуу Кумардын тайлары, жакшылыкка байлары, Элдияр тайкебиз баштаган, Таалай жездебиз коштогон, кадырлуу Нурбөбө тайэжебиз, Элмира тайэжелерибиз, бөлөлөр, асылдар, жакындар, жалпы эле биздин Назиричкем тараптан келген тууган урук, баардыгыңыздар бир чогулуп келип берип коесуздар. Эми энемдин жакындары тай болот, алардын жан дүйнөсү жакшылыкка бай болот. Энекем тарап тай болот, алар баардык сонун нерсеге бай болот. Тайэке деген пир болот, жүрөгү толо нур болот, анан чөнтөгү толо пул болот дечү эле. Пулдар буйрусын, жүрөктөгү нурлар жесте жүрөк менен эки жашка жаңырсын. Келиңиз, тайкебиз баштасынбы, жестебиз баштап берсин. Ислам, Назира, кудаңар кут болсун. Ушу куда менен 1000 жылдык куда болгула. Кумар менен Маратка кааларым ден соолук, узун өмүр, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун. Эки тарапты тең караган ыймандуу жаштардан болгула. Ислам, Назира, бир жылкы менен. Урматтуу келакан кудагый, жайчыке, Ислам, кудаңар кут болсун. Кумардын барган жеринен Кудай Таалам бак айтсын. Бактылуу, таалайлуу, ынтымактуу, ырыс кешиктүү үй бүлөлөрдөн болсун. Урматтуу куда кудагыйлар, Кумар силерге кыздай болсун, ак жолтой келин болсун силерге. Марат силерге уулдай ак жолтой күйөө бала болсун. Кудай буюрса, мына мен бажамдын статусу бүгүн бир деңгээлге көтөрүлүп калды. Бүгүн куда деген атка конду. Эми Кудай буюрса, жыл айланбай таята, тайэне болгула. Муслим жулунуп турат, чоң ата, чоң апа болгула. Дагы статусуңар өйдө көтөрүлсүн. Бар болгула, бай болгула. Жакшылык болсун. Ай, рахмат. Дастарканыңар дайым жакшылыкка жаралсын. Силердин жакшылыгыңарда кызмат кылып жүрүүгө дайым биз даярбыз. Урматтуу куда кудагыйлар, кудаңыздар кут болсун. Ислам, Назира, куда кут болуп, кыз бактылуу кыздардан болсун. Барган жеринен бак айтып, ак элечеги башынан түшпөгөн жакшы, акылдуу, ыймандуу келиндерден болсун. Барыңыздарга ден соолук, ушундай тойлор боло берсин, тойлордун күбөсү болуп жүрө бериңиздер. Кудагый, ден соолуктуу болуңуз. Кумарды көтөрүп чоңойттум дедиңиз, Кумардын балдарын чоңойтуңуз, көп жашаңыз. Кудай узун өмүр берсин. Баарыңыздарга ден соолук, жакшылык болсун, бактылуу болсун балдар. Ай, рахмат, келиңиздер. Барбы дагы каалоочулар? Бир эки тилек менен жыйынтыктап бериңиздер, э. Ар тарапка дагы узаталы. Бүгүнкү кыз узатуу тоюңар кут болсун. Көзүңөрдү ачып көргөн, оозуңарды ачып өпкөн тун кызыңарды монтип турмуш жолун узатып отурасыңар. Сапары байсалдуу болсун, бактылуу болсун барган жеринен. Ошол элине эл болуп, ошол жерин жер деген, элин эл деген бактылуу кыздардан болсун. Куда сөөкө ыймандуу келин болуп, келинибиз кыз болуп берсин. Марат болсо силерге жакшынакай уул болуп берсин. Ошо дайыма той берип жүрө бергиле, тойлорго биз дагы күбө болуп, ушинтип катышып жүрө берели. Чоң рахмат. Ислам, Назира, кудаңар кут болсун, өмүрлөрү узун болсун, тоюңар той кылана берсин, эки жаш бактылуу болсун. Ай, рахмат, мага берип коебуз, э. Кошулабызбы? Туугандар, дайыма ушундай жакшылыкка келип туруңуздар, ак батаңыздарды берип туруңуздар, ак батаны эле берип койбой, эми конверттен да кошуп берип туруңуздар, туугандар, унутуп кетпейли. Чоң рахмат. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Чоң рахмат, келиңиздер. Баарыңыздарды дасторконго чакырабыз. Азыр биздин татынакай Кумардын Аяш ата, Аяш апаларынын атынан жалпыңыздарга өзгөчө бир сонун белегибиз бар экен. Кадырлуу коноктор, ардактуу меймандар, Кумардын атакеси, апакеси, жашоодо таянып жүргөн жакын достору, асылдары бир туугандарынын атынан кыргызда жакшы той болот. Тойдо жегенге семиз-семиз кой болот. Бирок биздин Аяш аталар койлорду нормальный бисмиллах деп союшат. Өзүн эле алып келип бышырып койбой, куйкалап гриль кылып коюшат дейт. Жалпы Аяш аталардын, Аяш апалардын атынан бүгүн жалпы мейманга козу грилдер бир белек болсун, маэстро. Аяш аталар, калп эле айтпай мындай койбойсуңар ушундай. Тамаша. Козу грилдер бир мүнөт даяр болсун дейт туугандар, ага чейин. Кудай буйруса, эртең эмес бүрсү күнү жума намаз болот. Жаңы мечит ачылды, мечитибиз кут болсун. Мечиттен молдоке бир күнү жигиттерге кайрылып айтып атат дейт. Козу гриль алып келген Аяш аталар. Мечиттен молдоке жигиттерге кайрылып атат дейт. Эй, жигиттер, баарыңар туура эмес жашап атсыңар деп. Эмнеге деп баары сураса, келинчектериңер күндө силерге тамак жасап берет. Тамагына бир рахмат алтыным, тамагың даамдуу болуптур, колуңа береке деп койбойсуңар дейт. Айтып көрсөңөр, эртең силерге кандай сонун рахмат айтат, андан да сонун тамак жасап берет десе, арасынан бир байкем 15 жылдан бери деги бир жолу келинчегине рахмат айтып көрбөптүр. Анан келинчегине үйүнө барып тамагын жеп, рахмат алтыным, бүгүн тамагың аябай даамдуу болуптур деп кулагын тоссо, жеңем чокуң сен деген экен. Түшүнбөй калып, эмне болду десе, 15 жылдан бери сен менен жашап жүрүп бир жолу ушундай сөз уккан эмесмин. Бүгүн соседтин үйүнөн тамак алып келсем, өлүп талып мактап атсаң, ошо суу эмес окшойсуң сен деп коет дейт туугандар. Ошондуктан туугандар, жакшы сөздү бир жолу айтып, неудобный ситуацияда калып калбай көп-көп айтып туралы. Биз болсо алдыңыздарга керемет сонун конокторубузду сыйлап турган бүгүн жакшынакай Аяш ата, Аяш апалардын атынан келген козу грилди суналы. Туугандар, эми келиңиздер. Тоюбуздун биринчи бөлүгүн акырын ушундай жагымдуу маанай менен жыйынтыктап, баардыгыңыздарды ортого антракка чакыргыбыз келип олтурат. Баардык конокторду, өзгөчө эки жашты антракка чакырып, бир жагымдуу музыкалык чыгарманын коштоосунда Кумар менен Татынакай Маратты ортого алып, эстеликке бир жакшы күндү чогуу өткөрөбүз. Маэстро. Хоть по тонкому краю. Я знаю сам, точно знаю, там верят небеса в мою мечту, что для нас выбираю. В раю. Baby, done it for you. Our love is alive. It's never begin. Foolishly lay my heart on the table, stumbling in. Our love is a flame that whatever it is. Now and then find light to catch us, stumbling in. Oh, you were so young. I so free. I may be young, but baby, I want to be. While you on the wall. Oh, I is a thing. Cause baby, so many things that I've never seen. Whatever you need, baby, you got it from me. Our love is a line that I'm believing. Foolishly lay my heart on the table, I'm believing. Our love is a flame that whatever it's in. Now and then find out to catch us stumbling in, stumbling in, stumbling in. Foolishly lay my heart on the table, stumbling in, stumbling in, stumbling in. Now and then find out to catch us stumbling. No, I'm stumbling. Oh, stumbling. Foolishly lay my heart on the table, stumbling in, stumbling in, stumbling in. Now and then find out to catch us stumbling in. Stumbling in. Thank me. Чоң рахмат, урматтуу коноктор, абдан жакшы бийледиңиздер. Ушу менен биринчи антракттарды. Дагы бир жолу ассалому алейкум, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу агайын туугандар, асыл меймандар, баардыгыңыздардын кечиңиздер куттуу болсун дейли. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай жакшылык болуп, үйүңүздөрдө жакшылык көп болсун, төгөрөгүңүздөр төп болсун дейли. Бүгүн Кумар татынакай карындашыбыздын кыз узатуу тоюн баштап жатабыз. Тоюбуздун экинчи бөлүгүн кол чабуулар менен ачык деп жарыялайбыз. Кумар, уруксатпы сизди? Ортого бери чакыралычы. Бүгүн сиздей татынакай периштеге, сиздей татынакай керемет сулууга, сиздей эң бир сонун инсанга өзгөчө сонун белек бергибиз келип олтурат. Себеби бүгүн сиздин күнүңүз. Атаңыздын эрке кызы болуп, күндө атаңыз үйгө келгенде колунан балким альбени күтчүңүз, балким сникерс күтчүңүз, балким двойной сюрприз лакомка күтчүңүз. Кыскасы, атаңыз сиз эмне күтсөңүз, ошонун баардыгын алып келип сизге келчү эле. Мороженыйдын каалаганын алып берип, мектепке мына сентябрь башталды, бараарда форма фартуктун мыктысын, бантиктердин сонун алып берип, сизге жакшы көргөн дептерлерди, сиз жакшы көргөн сумкаларды алып берип, сиздин каалаган жашоодогу мыкты мүнөттөрүңүздүн баардыгын бакытка толтуруп, атаңыз камкордук кылып келди ушул күнгө чейин. Буюрса, атаңыздын колунан жакшынакай биздин күйөө бала алып, мындан ары камкордукту өз мойнума алайын. Ата ордуна ата боло албасам дагы, таянар тоо болуп калайын деп турат. Атаңыздын үйүн акырын таштап, жаңы үй бүлөгө кетердин алдында тоюбуздун, сиздин тоюңуздун экинчи бөлүгүн биз өзгөчө бир баштагыбыз келип олтурат. Мына ушул атакеңизди, бүгүнкү тоюбуздун кадырлуу ээсин, Ислан агабызды бир чакырып, атабыз менен татынакай кызынын бир бий белек болсун жалпы конокко, эки жаштын таттуу ак тоюнда дагы. Чоң рахмат. Куш кечиңиздер менен, тоюңуздар кут болсун. Ушу атакеси менен кызы ар дайым ушундай бийлешип жүрө берсин деген ниет менен «Кызым» деген чыгарманы кабыл алып коюңуздар, атайын Эрлан деген иниңиздердин атынан. Бакытка утурлап баратасың, башкача сезимди жаратасың. Бир үйдү шаңдантып, мындан кийин бүтпөгөн мээримди таратасың. Жан кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын. Ай кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын. Кайынга төркүнгө тең карагын, көз жашын төгүп эч сыздабагын. Тутандар очогуң бөлөк тура, тагдыры ушундай кыз баланын. Ал бештеп бешикке балдарыңды, ар күнү майрам кыл таңдарыңды. Бөлөгүн жарыкка, нурлуу кызым, байырла жашаган аймагыңды. Жан кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын. Ай кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын. Атакебай, кызыңызды Кудайым буйруган ак жолтой күйөө балаңыздарга тапшырып бериңиз. Барган жерден бак тапкан бактылуу кыздардан болсун деп кол чаап коштоп коюңуздар. Жан кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын. Ай кызым, ардагым, жарыгым, апапак жоолугуң салынгын, бактылуу ак жолтой боло көр, агартып жакасын жарыңдын, агартып жакасын жарыңдын. Чоң рахмат. Биздин Кумар кызыкебиз, Кудайым буюрса, ушу жолдошунун жакасын агарткан мыкты жубайлардан болсун, экөө ыймандуу кыргыз элинин чыган инсандарынан болсун деп кол чаап коштоп коюңуздар. Эки жашты ордуна узатып коюуга уруксат этиңиздер. Сиздер үчүн анда жуп болсун деп дагы бир жагымдуу чыгарма болсун. Атайын Эрлан деген иниңиздердин атынан ушу той ээлеринин урматына жагымдуу музыкалык белек болсун. Эки жаштын жүрөгүндө сезим оту өчпөсүн. Майрамбек Осмонов агабыздын «Сезим» деген чыгармасын кабыл алып коюңуздар. Тоюңуздар той кылансын, миң жылдык куда кудагайлардан болуңуздар. Тоюңуздар кут болсун. Эми байкелер, жеңелерди бийге чакырсаңыздар болот. Өрттөдүң жүрөгүмдүн бары жогун. Жолу бар кантип аны дарылоонун? Айыкпай башкалардан, жок калды башка аргам. Билемин сенден бөлөк дары жогун. Билемин, билемин, билемин сенден бөлөк дары жогун. 1000 жылдык кудагыйлардан болуңуздар. Эки жаш бактылуу болсун, ар дайым жүрөгүндө сезим оту өчпөсүн, тоюңуздар той кылансын. Билбеймин кайдан сени табарымды, билдирип койсоң болот кабарыңды. Көз албай тиктесем дейм, ыр жазып бүтпөсөм дейм. Сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым, сагындым, сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым, сагындым, сагындым жароо керим жамалыңды, сагындым жароо керим жамалыңды. Чоң рахмат, бар болуңуздар, тоюңуздар той кылансын. Бир катар эл аралык конкурстардын лауреаты гана эмес, жеңүүчүсү Толкун Орозобаева. Кол болсун керемет чыгармаларга. Биз болсо апчелерди, жезделерди, карындаштарды, күйөө балдарды жана жээндерди чакыралы, микрофонду суналы, кыздарыбыздан жакшы сөздү угалы. Кадырлуу апче, жезделер, карындаштар, күйөө балдар жана жээнбайлар, Кубан жездебиз баштаган, Тунжур апчебиз коштогон, Булбул апче жана жалпы эле туугандары, биздин Ислам агабыз тараптан келген татынакай кыздарга микрофон сунабыз. Кыярса калбас күбүлбөй, кырчыңгез тоонун гүлүндөй. Саламатсыздар, куш келипсиздер. Кыргызда кыздын атулук, кыргызда кыздын затулук, жакшылык көрбөй дүйнөдө кыз сыйлабас макулук деп биз кыздарды абдан сыйлап жатабыз. Таластыктар өзгөчө сыйлайт, апчелери келгенде тикесинен тик тура калчу эле. Пайгамбар дагы күйөө баланы сыйлайт экен, туугандар. Келиңиздер, акырын жезделерден, апчелерден жакшы тилекти тыңдайлы, жездебизге сунатыбыз, э? Эми, урматтуу жердеги өзүбүздүн ага туугандар, кайын журт, биздин кудалар, Назиркемдин бир туугандары бизге куда да, убакыттын өткөнү карабайсыздарбы. Учурунда ошо биздин азыркы турмушка чыккан кызыбыздын апасын үйлөнгөндө өзүм жеткизип бардым эле. Андан бери карачы, убакыттын өткөнүн, эми азыр өзү узатып атабыз. Анан эми жанатан бери абдан жакшы тилектердин баары айтылып атат. Апам айтып өтпөдү, ушу көпчүлүк ушул кимде менин эмгегим көп эле деп, мен апамды тамашалап отурдум, кайненемди. Анан эми биз айта турганыбыз эмне деп айтабыз: ушул эки жаш биздин кызыбыз барган жеринен бак айтсын, бак айтып, бала чакыралы болуп, өзү бири бирин табышып аткандан кийин, аларга эмне деп тилектин баары ушул бактылуу болуп, үй бүлөлүү болуп, кайын журтун сыйлап, ошонун теренде баары сыйлап жүрсүн. Назирка, давайте, тоюңар кут болсун. Бул жерде жанатан эме Исланчик деп айтып келуга, бул жерде эми биз ушул беш кыз, беш кыз, эки эркек да, ошолордун эң кичүүсү Исланчик деп, ушу көкүрөк күчүк деп коет го. Анысы кандай, давайте, Исланчик, давай, тоюң кут болсун, Назира экөөңөрдүн, э? Анан ойлогон ой максаттардын баары аткарылсын, жакшылар көп болсун. Бүгүнкү тойду баарыбыз отуруп, шаңды өткөзүп, кубанышып, сыймыктанып отуралык. Мен могу жерде отуруп, кудаларды көрүп, Могу жерде ушу өзүмдүн кайын журттагы кайнилеримди, эмеле келиндерин көрүп, өзүм да кубанып отурат. Ушул жакшылыктар көп болсун, той кут болсун. Исламчик, давайте. Кечээ эле жакшылыкты баштадык элек. Баягы мындай айтканда, Бакайдын да дагы бир көчөсүнө бир жакшылык келди, жакшы той келди. Ошо тойлор улана берсин. Мынакей, туугандар кечээ келип, ынтымагын көрсөтүп, кандай катышып койду. Ошо жаш балдар да келип, мынакей, эмкем өзү улуу болуп, тиги жактан сакем келди, мынакей, кайын журттун баары келип калды. Мынакей, шаар болсо да, баягы тууган табат да, жакшылыгын эмесине катышып тура турган эмелер. Бир тууган эки жаш табып алып, мынакей, эки жакты бириктиртип, жакшы кудалардан болуп жүргүлө, 1000 жылдык кудалардан болгула. Баягы балдардын кармашкан колдору бекем болсун, ынтымагы зор болсун, жакшы ийгиликтер менен силерди сүйүнтүртүп, жакшы чай ичишип жүргүлө. Чоң рахмат, келиңиздер, кийинки тилек болсун. Ича, Назира, тоюңар кут болсун. Эки баланын кармашкан колу бактылуу болуп, бактысына жетсин. Алдын бала басып, аркасын мал бассын дейт. Анан бул жерде биз эле эмес, кыргыз, казак элинин куда себеп болуп атканыбыз туура экен. Чындап келгенде, сөз болуп кетти. Манас ата жеринин, Таластын жеринин ээси Манас ата. Манас атанын уулдары, вот, кыздары ушинтип той берип атат. Тойдун үзүрү жакшылыкка буйрусун. 1000 жылдык куда действительно бекем болсун. Эки балага бакыт таалай каалайлы. Бар бололу, бактылуу бололу, баарыбыз ушинтип тойдун үстүндө гүлдөп жашап жүрөлү. Баарыңызга ден соолук, жакшылык. Ушул жерде. Урматтуу коноктор, куда кудагыйлар, Ислам, Назира, ушу кыз узатуу тоюң кут болсун, күйөө кут болсун, куда кут болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу ар дайым ушу кызың менен күйөө балаң өмүрлүү узун болуп, ак жолго аттанып атып, өмүрлүү баяндуу болсун. Эң жаман нерсе, эки оңордо эле кандай өмүр сүргөн, ошондой болсун. Ошо кааларым ошо, куда кудагыйлар, ар дайым сиздерге жакшылык. Ушу Ислам кайним келип конок болуп, ушу кыз узатуу тоюна келгениңизге рахмат. Ар дайым ушу жакшылык менен жүрөйүк. Келиңиз, кийинки дагы бир эки жакшы тилек менен жыйынтыктап берип коесуздар, бир туугандар. Ислам, Назира, куда кудагыйлар, ушу тоюңар кут болсун. Исламчик ушу биздин баарыбыздын, жетөөбүздүн эң кичинекей көкүрөк күчүгүбүз. Мен көзүмө да ишене албай турам, ушу Исламчикти аябай көтөрчү элем да. Анан ушу Исламдын кызы ушинтип турмушка чыгып атат деп өзүм ишене да албай турам. Баягы куда кудагыйлар баягы минтип коет го: «Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төргө өт», — дейт. Кудай буйруса, Кумар, будущий келиниңер мынакей чоң апасын тартса, Назираны тартса, жаман келин болбойт. Ушул Кумар менен Мараттын кармашкан колу бекем болсун. Кумарыбыз барган жеринен бак ачылсын, ак жоолугу башынан түшпөсүн, ырыстуу, ыймандуу келин болуп берсин силерге. Келин эмес, кызыңар болуп берсин. Угуп атам, кудагыйдын эки уулу бар экен деп. Эки уулу болсо, Кумар силерге кыз болуп берсин. Баягы биз мынакей бир туугандары ушул балдардын ушундай жакшы үй бүлө күтүп, жакшы бүлө болуп кеткенине ушунчалык чын жүрөгүбүздөн тилектешпиз. Бактылуу болушсун балдар. Ай, рахмат. Исламчик, Назира, кудаңар кут болсун. Күйөө балаңар 100 жылдык, кудаңар 1000 жылдык болсун. Марат менен Кумардын кармашкан колдору бекем болсун. Мынакей кудагыйлар, кудалар Кумарды куштай таптап, колуңарга кондуруп берип жатат Ислам менен Назира. Эми андан ары кантип таптап, бактап, барктап, асырап аласыңар, эми ал өзүңөрдөн. Мараттын мына тууруна куш конуп жатат. Ошону куштай таптап, багып, жакшынакай кылып таптап алыш эми калганы Мараттын колунда. Анан ошо баарыңыздарга жалпы ден соолук, ушинтип Ислам менен Назиранын дайыма ак өркөсүндө той болуп турсун. Баардыгыңыздар ушинтип жакшынакай жакшылыктарга күбө болуп туруңуздар дайыма. Эмки жылы буюрса, жакшынакай той дагы тойлордо кезигишели. Ай, рахмат. Кошулабызбы, туугандар? Анан апчелердин атынан белегибиз бар эле, аны Кумарга мына апчеси өзү тапшырып коет. Ислан, Назира, тоюңар кут болсун! Апам, апа, тоюңуз кут болсун! Мына сиздин көкүрөк күчүгүңүз, Исламдын биринчи көргөн небереңиз Кумар ылайым Марат экөө бактылуу болсун, келечеги кең болсун, турмуш жолдору кенен болсун. Ылайым ушул түбөлүктүү кудалардан болуп, ыймандуу, ырыстуу, кешиктүү келинден, үй бүлөлөрдөн болсун, эки дүйнөдө бактылуу болушун. Айтканыңыз келсин. Мага берип коесузбу, туугандар? Эми жок, бир маселе, баардыгына бергибиз келип атат, туугандар, бирок конокторду бир карап коюңуздарчы, бир туура түшүнүп бериңиздер, туугандар. Башкаларга төрттөн, бештен, сиздерге сегиз кишиге бердик, туугандар, себеби кызды сыйлаш керек. Эми туура түшүнөсүздөр, сиздер дагы мына ушундай кичинекей биздин татынакай Кумардай суп сулуу татынакай секелек кезде сиздерге дагы ушундай сонун тилектерди айтышты эле. Азыркы сиздер айткан тилекти Кудайым кабыл кылсын, өзгөчө апчебиз айткандай, эки дүйнөлүк бактыны насип кылсын. Эстеликке бир сүрөт болсунчу, жалпы апче, жезде, карындаш, күйөө балдары менен. Азыр бир мүнөттө апчебиз дагы бир кыска микрофон сурап атат. Эми апчелердин атынан Кумарга кичине белегибиз бар эле, лично өзүм тапшырып койсом, уруксат. Аны айтпай эле тапшырып койсоңуз болот эле го. Ой, кол чабуулар болсун дагы бир жолу. Ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, апчелер, жезделер, карындаштар, күйөө балдар. Каалоочулар болсо, бир жакшы ыр белек коштоп кетсеңиздер болот, болбосо орун алып берип коюңуздар. Чоң рахмат сиздерге. Маэстро. Туугандар, Руслан күйөө балабыздын атынан, татынакай Кумардын жездесинин атынан 1000 сом приз. Ким бүгүн «Оомийин» деп бата кыла электе, шытыр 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 деп дасторконду шытыратпаса дейт. Чоң рахмат. Күйөө балдардын атынан, Руслан байкебиздин атынан 1000 сом приз кетти. Буюрса, бир нече мүнөттөн кийин ээсин тапсын. Жалпыңыздарга бир жакшы сый тамак, экинчи сый тамак келип олтурат. Тамактын алдында бир жакшы оюн зоокту баштап алсак, окшошпой калчудай экен, туугандар, себеби тамакка алаксып, тамак менен кошо сиздерди оюн зоокко алаксытып албайлы. Бир жакшы ыр белек болсун андан көрө. Маэстро, керемет чыгармалар биздин керемет коноктор үчүн жүрөктөн чыгып, жүрөккө жетсин, жалпыңыздардын тамагыңыздар таттуу болсун дейли.